экөөнү кантип коштум деп айтып атасыз? Жок, эми көчүрөйсүз жазап берем деп алыппыз да, ошону жазап берди да. Ушулар да күнөөлүү ушуларбы? Ал анык эмес. Көчүрөйсүз күнөөлүү. Бишкек шаарынын тургуну Михаил Рапотин биздин редакцияга кайрылып, анын Аламидин районунун пригородный айылдык аймагына караштуу Үмүт жаңа конушундагы 20 сотук жери белгисиз адамдар тарабынан сатылып, учурда ал жерге үйлөр салынып жатканын кабарлады. Жердин ээси бул маселе боюнча жергиликтүү бийликке кайрылганда атайын комиссия түзүлүп чечим чыга тургандыгын билдиришкен. Айыл өкмөтүнө баш бакканыбызда алар ар кандай шылтоолорду айтып, комиссия өзүнүн ишин баштабай созуп жатканына күбө болдук. Самас бизеке. Айыл өкмөт качан келет? Не знаю, там в приемной спросите сейчас. Эшикти жаап коюп турдум, рабочий время го каякта? Михаил Рапотин билдиргендей, айыл өкмөтү жер маселесин такташ үчүн Чүй облусунун губернаторун күтүп жатышкан экен. Эмнеге, кандай себеп менен белгисиз. Ал эми пригородный айылдык аймагынын башчысы Бакыт Шеримбеков өз ордунда жок болуп чыкты. Тийиштүү суроолорго анын орун басары Магомед Алиев жооп берди. Не болду? Айыл өкмөт качан сиз бишсексиз? Нет, я замкал. Замгал, өзү кайтты. На выезде. Когда он приедет? То есть это законно или незаконно? И почему губернатора ждем? Вот хотим вот этот вопрос выяснить. Все хорошо. Хорошо, мы ждем здесь. Биздин журналисттик топ баргандан кийин ишин баштай албай жаткан комиссияга жан кирди көрүнөт. Тезден чогулуп, мыйзамсыз сатылып кеткен жерди тактоого жөнөштү. Поэтому никакого, я не знаю, что вы там себе надумали или что. Нет, я ничего не надумал, я все по факту делаю. Ну, по факту, я говорю, то, что сейчас у нас запланирован как комиссионный выезд, мы выедем. Үмүт жаңа конушуна барганыбызда Михаил Рапотиндин үлүш жерине 3 үй курулуп, 2 тамдын фундаменти түшүп калганын көрдүк. Бирок үйлөрдүн ээлери менен сүйлөшүүгө мүмкүнчүлүк болгон жок. Вот эти все 3 дома, да, вот? Да. А вот один фундамент, второй дом, третий дом, там третий, четвертый. От дороги начинать? Не от дороги, а вот не за дороги, контейнером. За контейнером. Михаил Рапотиндин айтымында жерлердин сатылышына квартальный болуп иштеген Нуриза аттуу айымдын тиешеси бар. Михаил Нуриза айымга телефон чалып, келип берүүсүн суранды. А вы подъедете, да, сейчас? А? Вы подъедете на участок сейчас? Да. А, хорошо. Начал расспрашивать людей, то есть кто продал. Жериме келип, ким аркылуу сатылды деп сурап баштадым. Алар Нуриза деген эжени айтышып, менин көзүмчө эле телефон чалышты. Нуриза айым болсо, бул жерде квартальный экен. Выяснилась, она работа, она тут местный квартальный. Бир аз убакыттан кийин Нуриза айым дагы келип өз чындыгын айта баштады. Ал бул жерде прокурор болуп иштеп 2016-жылы каза болгон Тыныстан Райымкуловдун баласы Абдрасулдан $4000 сатып алган экен. Ал эми акчаны болсо Абдрасулдун агасы Руслан аттуу жаранга берген. Наследственный алып калгандан кийин мен ченеп бергилесем, ушул жер ченеп берген деди. Хорошо, ченеп берсе деп заявкаларын, кагазтарын. Ошо Руслан акчасын алды эле. Бул жерди общий эле сатып алганбыз биз. Акча чыгарып эле $4000. Жок, могу хозяиндерге ким саткан? Хозяиндерге общий акча чогултуп эле сатып алганбыз. Биякта жителерге барып сурадык. Сизде документтериңер барбы деп. Айтты, жок. Биз Нуриза эжеден сатып алганбыз. Мен аркылуу алгам да, мен аркылуу алгам. Нуриза эжеден сатып алганбыз. Жок, мен аркылуу алгам. Канчадан сатып алдыңар дедим. 4 сотукка $3,500 бердик деп айтты. $3,500 деп айтты. Кудай турат, алдың деп алдай бербей $3,500 деп. Бирок бул жерлердин оригинал документтери да жок болуп чыкты. Көрсө жерди саткан Райымкуловдор арестте турат деген шылтоо менен берген эмес экен. Нуриза айым болсо бардык күнөөнү 2017-жылы жерди ченеп берген Аламидин райондук каттоо кызматына оодарып салды. Жок, эми ар кайсы китептин баарын алмаштырган ушулар да күнөөлүү ушуларбы? Күнөөлүү күнөөлүү. Тапа сөмшүгө Эрмекбаев Канат менен лично Анарбек уулу мына үстүнөн иш козголот, кайра эле жабат ишти. Мен лично ошолорду күнөөлөйм. Гос регистрдин заявкасы турат. Биринчиден эже заявка берип алдан бери расписканы алгандан кийин документти алып кеткенде расписканы бизге тапшырасыз. Биринчиден. Экинчиден менен келип беришти да бизге. Андай эмес, мыйзам сиздики мыйзамдан чыгып атат го дейм эже сиздики. Расписканы бергенден кийин бизге келип расписканы тапшырмайынча биз сизге эч кандай оригинал документиңизди колуңузга бербейбиз. Сиз колуңузда эмнени көтөрүп жүрөсүз? Расписканы. Тилгатты туурабы? Тилгатты көтөрүп жүрөсүз да туурабы? Анан кайсы документти азыр сурап атасыз? Аламидин райондук каттоо кызматынын өкүлдөрү болсо жерди ченеп Михаил Рапотинге тиешелүү экенин жеринде тастыктап беришти.
установление границ кылынды, бизден талап кылынган иштер аткарылды. Азыр актысын составлять этилсе, анан колун коюп беребиз. Бул жер ошого таандык да, могу үйлөр мыйзамсыз курулган болуп калабы ошондо? Кандай болуп калат? Мыйзамсыз курулган. Бул жер айыл чарба жери. Пригородный айылдык аймагынын администрациясы тарабынан акт түзүлүп, анын көчүрмөсү жердин ээси Михаил Рапотинге берилди. Рапотин болсо аны негизинде прокуратурага кайрыла тургандыгын маалымдады. На данном земельном участке имеются постройки неизвестными лицами. Пригородный айылында мыйзамсыз сатылып кеткен жерлерге өкмөттүн Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Алтынбек Намазалиевдин кандай тиешеси бар экенин тактай алган жокпуз. Анткени Намазалиев 2 жумалык эмгек өргүсүнө чыгып кетиптир. Анын орун басарларынан маалымат алуу аракетибизден майнап чыккан жок. Ал эми Ала Мүдүн райондук администрациясы болсо ар кандай шылтоолорду айтып жооп берүүдөн баш тартты.